Üçüncü direk yok, Ruslan oldu, değerlendirsin. Елінде көп мақалдар бар. Қырғызда тойлар күрсіз өткен емес. Ошондой эле Қырғыздың дагы бир мақалы балбаты жоқ, айылын елге көп той болса жашынат деген. Бүгүнкү күндө биздин балбандарыбыз дүйнөнүн Ушул жетишкендиктерин башында сөз түрдө биздин ардагер агайларыбыз, устаттарыбыз, аксакалдарыбыз, Кыргыздын атактуу балбандарынын бири биздин залда турган Советтер Союзунун экинчи жолку чемпиону Караколов Жексенбай Асанбаев. Агайды урматтап сыйлап кол жаап коелу. Советтер Союзуна. Советтер Союзунун эмгек сиңирген машыктыруучусу.